Кыргызстан менен Орусиянын эмгек министрлери кыргызстандыктарды Орусияда уюшкан түрдө ишке орноштуруу боюнча келишимге тез арада кол коюуну макулдашты. Документтин долбоору жактыруу стадиясында турат. Жарандарды биринчи ретте республикада кандай бир профессияны беребиз, даярдайбыз. Анан кийин булар өзлөрү келип самолет менен булар анан кийин уже алып кетишет. Анан кийин булар алып кеткенден кийин жайгашкан жери болот. Укуктары корголот. Эмгек акысы гарантированный болуп калат. То есть бүт бардыгы жай-жай менен болот да. Эч ким эч кимден качпайт, жүрбөйт. Жанакы регистрация маселеси даже биякта каралбайт да. Антон Кутяковдун айтымында курулуш, айыл чарба сыяктуу тармактар жумушчу күчүнө муктаж. И мне отрадно, что мы с коллегами наметили конкретные четкие шаги. Кесиптештер менен бир канча келишимге жакын арада кол коебуз. Ал документтер ишке кирсе, жарандар легалдуу түрдө ыңгайлуу шарттар менен келип иштей алышат. Азыркыдай көйгөйлөр жокко чыгарылат, алардын укуктары корголот. Кудайберген Базарбаев кесиптеши менен жолуккан соң тигүү цехтеринин бирине барды. Мекендештер министрге каттоо боюнча суроолорду жаадырышты. Каерде иштесе ошол жерге регистрация кылып турду го, кылып ушундай болгот да. Азыр андай жок биякта даже. Кыла албайт да. Россия Федерациясы эмнелерди требует этет? Эң биринчи регистрацияны требует этет. Андан кийин мына могу зеленый карточка деген чыккан, ошону требует этет. Зеленый карточканы алыш үчүн Сахарага барып туруп, 6 органды тапшырабыз, медицина. Анан дасклаптацияда окот, ушу отпечатканы тапшырабыз. Ошондон кийин гана муну колго алабыз. Муну колго алгандан кийин 4 документти топтойбуз. ИНН, СНИЛС, ДМС. Анан аларда общий 6 документ болот. 6 документти алып барып туруп, анан работодателге барып туруп жумушка орношобуз. Бул болмоюн жумушка албай атат. 3 сентябрь деген көйгөйдү биз чечип келдик. Мисалы, ким бирөөнүн мисалы регистрациясы жок болсо эч жака качпаш керек, ачык жүрүш керек. Бирок жаңы жылга чейин баргыла учетко туруп койгула, убакыт бар, штрафты эч ким албайт. Бишкек шаарында Сахарованын филиалын ачабыз биз. Биз бияка уже силерчи келатканда эле уже ошол жакта баарын өтүп коесуңар, бияк келип уже тимелечи ишке киришип каласыңар, жеңил болуп калат да. Алардагы ошого макулдугун беришти. Эмгек министрлигинин башчысы мекендештерди кечиктирбөөгө жана жаңы жылга чейин баардык тиешелүү процедуралардан өтүп, документтерин иретке келтирип алууга чакырды. Кудайберген Базарбаев өлкө бийлиги бул процессти сүйлөшүү жолу менен жеңилдетүүгө аракет кылып жатканын баса белгиледи. Мирбек Молдокунов, Данияр Абдыкалыков, Алатоо 24, Москва шаары.